Кээ бирлер айтат: «Жок, мен намаз окубайм, мен мага кереги деле жок анын», — дешет да кээ бирлерчи. Бирок ал сен окубай аткан жоксуң, ушуну түшүнүш керек. Сен Алла Таала окуткан жок, Алла окутпай атат сени. Сен бара турган жериң даяр болуп атат. Бир эмеде кимге Алла Таала каяка киргизгиси келсе, ошол жака бара турган жолду жеңил кылат. Кудайым эгерде сени бейишке киргизип, ыраазы болуп, сен өзүнүн жамалын көрсөткүсү келип атабы, анда ошо оңой кылат ошол жолду. Намаз окуш оңой кылат, зикир чалыш оңой болот, даватка чыгыш оңой болот, Куран окуш оңой болот. Эгерде сени Алла Таала, Кудайым сактасын, бизди баардыгыбызды тозокко киргизгиси келсе, анда арак ичиш оңой болот, наша чегиш оңой болот, зына кылыш оңой болот, алдаш оңой болот, процент алыш оңой болот. Керек болсо, лавзул куфр деп, чынын каапырлык сөздү айтыш да оңой болот.